Жамаат, сиздер издеген күч эле чоң дарылык касиетке ээ болгон, ата бабабыздан калган, ата бабабыз кымызга кырып ичип жүргөн кыргыздын накта виаграсы тууралуу сиздерге маалымат бере кетейин. Бул күч эланын эркеги көп ооруларга дарылык касиети бар. Бунун ичишлиги илгери ата бабаларыбыз кымызга кырып ичип жүрүшкөн. Ошон үчүн 100 жыл, 90 жыл ушундай жашап, көзүнүн нуру жакшы болгон, бел кубаты жакшы болгон, өзү кубаттуу болгон, здоровьясы жакшы болгон чоң чоң адамдар болуп жашаган да биздин ата бабаларыбыз. Эми бунун дарылык касиети: простатит, суук өткөнүн чыгарууда, ашказанды язваны, гастритти айыктырууда, 12 ичедеги жараны кетирүүдө, ичи каткандардын ичин суюлтурууда, ичеги ооруларын, келин кыздардын маткасында жараларды, киста, эрозия, миома ооруларынын алдын алган, онкологиялык ооруларды айыктырууда, эркектерге кубат бергенге, эркектик бел күчүнүн кубатын көбөйткөнгө, спортчулардын күчүнө күч берет, арыктап дарманы жок адамдарга кубат берип, табитти ачып семиртет, инсульт менен ооруган адамдарга жардамы мыкты, көздүн тамырларын көрүүсүнө күч берет, ашказан зарынаны жок кылат, өпкө, туберкулез ооруларын айыктырууда мыкты жардам берет. Биз ушул нерсени талкалап, могу мындай кылып порошогун чыгарабыз. Бул порошогу чыккандан кийин мынау банкада азыр 4 жылдык алтын тамыр, уу коргошун, сырач, женьшень, ак кодол, 4 жылдык маңыз, 4 жылдык мейиз, 4 жылдык асал, 4 жылдык күч эланын ушу майдасын ушул нерсеге биз 10 кашык салып аралаштырабыз. Муну колдонуу тартиби: күндө жатарда ушул чоң кашыкта бир кашыкты жебей, жайма кылып, аркасынан бир пияле кипятокту ичип, андан кийин оронуп жатса, 3 күн, 4 күндө дене кызый баштайт. Көп ооруларга жардамы өтө мыкты. Биз ушундай алып салгандан кийин мунун бети момундай болуп жабылат, андан кийин момундай упаковка болот. Бизге ошо сурагандарга биз жеткизип беребиз, доставкасын өзүбүз кылабыз. Телефон номерлерибиз: 0777 24 64 17 Билайн, 0708 84 85 79 Ошко номерибиз. Ушул номерлерге байланышсаңыздар, биз сиздерге сурадыңар, айттык, жеткизип беребиз.